Жума ичинде өлкө аймагында катталган окуялар жана бүгүнкү күнгө алынган кабарлар түрмөгү менен тааныштырган апталык программасы. Студияда мен Бакыт Бекболсунов, саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү күнгө алынган кабарлар түрмөгүнө токтолсок, бүгүн 27 декабрь күнү болжол менен саат 7:22 Бек Эйр авиакомпаниясынын Алматы Нур-Султан багыты боюнча учууга даярданган учагы абага көтөрүлгөндө бийиктигин жоготуп, аэропорттун бетон тосмосун сүзүп калган. Бул тууралуу Казинформ маалымат агенттиги жазат. Маалыматка ылайык, учак 2 кабаттуу курулушту сүзүп алган. Дароо куткаруу иштери башталган, өрт чыккан эмес. Казак бийлик учурда каза тапкандардын саны 14 адамга жеткенин кабарлаганы да жазылууда. Казакстандын премьер-министринин тапшырмасы менен өкмөттүк комиссия түзүлгөн. Кыйроонун себептери жана чоо жайы аныкталат. Алдын ала маалыматтар боюнча учактын ичинде 95 жүргүнчү жана экипаждын 5 мүчөсү болгон. Бул катар эле Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлиги Казакстандын Алматы шаарында кырсык учураган учактын ичинде кыргызстандыктардын бар жогун тактап жатат. Маалыматка ылайык, Кыргызстандын Алматы шаарындагы башкы консулдугу коңшу өлкөнүн тиешелүү органдары менен байланышууда. Тышкы саясий ведомстводон билдиришкендей, азырынча эч кандай кабар жок. Атамекен фракциясынын депутаты Алмамбет Шыкмаматов БШКга мандатын тапшыруу боюнча арыз жазган. Буга байланыштуу өз арызынын негизинде депутаттык ишмердүүлүгү токтотулган. Жогорку кеңештин депутаты Алмамбет Шыкмаматовдун ордуна Атамекен партиясынан Сыдыгалиев Нурбек Өмүрбекович депутаттык мандатка ээ болду. Айрым массалык маалымат каражаттардын маалыматына таянсак, Алмамбет Шыкмаматов Атамекен партиясынын тең төрагасы Өмүрбек Текебаев менен болгон өз ара пикир келишпестиктен улам мандатын тапшырууну чечкен, бирок саясаттан кетпей тургандыгын айткан. Кыргыз Республикасынын өкмөтү убактылуу айдоочулук күбөлүктөрдүн жарактуулугунун мөөнөтүн 2020 жылдын 15 февралына чейин узартты. Тиешелүү чечимге Кыргыз Республикасынын премьер-министри Мухаммедкалый Абылгазиев кол койду. Бул тууралуу өкмөттүн аппаратынын маалыматтык камсыздоо бөлүмү билдирет. Бул документ айдоочулук курамды каттоодо документтерди өз убагында берүүнү камсыздоо максатында кабыл алынды. Белгилүү болгондой, 2019 жылдын декабрынан тарта Кыргыз Республикасында жаңы үлгүдөгү айдоочулук күбөлүктөр бериле баштаган. Бүгүнкү күнү 2019 жылдын 31 декабрына чейин жарактуу мөөнөтү менен берилген айдоочулук күбөлүктөрдү шарттуу түрдө убактылуу деп аталгандарды туруктууга алмаштыруу иштери аткарылууда. Айдоочулук күбөлүктөрдү берүү штаттык режимде жүрүп жатат. Унаа мамлекеттик мекемесинин аймактык түзүмдүк бөлүктөрүнө жеткирүү Кыргыз почтасы мамлекеттик ишканасы тарабынан жүргүзүлүүдө. Быйыл Кыргызстанда 80 ашык иш-чара, анын ичинде 7 эл аралык деңгээлдеги маданий иш-чара өткөрүлдү. Бул тууралуу кабар агенттигиндеги маалымат жыйынында маданият, маалымат жана туризм министри Азаматча Жаманкулов билдирди. Быйылкы жылы маданият тармагында көп иш-чаралар өттү. Алардын ирилери улуттук көчмөндөр оюндары, ШКУ өлкөлөрү катышкан гала-концерт, Россиянын Свете Россия программасы келип, Кыргызстанда Россия күндөрү өттү. Ошондой эле Ош шаары түрк тилдүү мамлекеттердин маданият борбору деп аталды, деди ал. Министр Кыргызстанга Кытайдын борбордук театры келип, Манас операсын көрсөткөндүгүн белгиледи. Мамлекеттик чек ара кызматынын маалыматы боюнча Кыргызстанга 2019 жылдын 11 айында 7 миллион 800 миңден ашык киши келген. Бул тууралуу кабар агенттигиндеги маалымат жыйынында маданият министринин орун басары, туризм департаментинин директору Максат Дамир уулу билдирди. Ал белгилегендей, алар быйыл жыл аягына карата Кыргызстанга 7,5 миллион киши келет деп болжолдошкон. Алардын баары турист болбосо да жарымын турист деп болжолдосо болот. Келгендердин көпчүлүгү КМШ жана коңшу мамлекеттердин жарандары болушат. Ошондой эле 60 күнгө чейин визасыз тартип киргизилген 52 мамлекеттен келгендердин саны арткан. 2018 жылы 127 мың 750 киши болсо, 2019 жылы 136 мың 186 киши келген, деди ал. Программабызды улантабыз, эми кезекти кабарчыларыбыз даярдаган чакан баяндарга берсек. Кыргыз эли жыл аягында оор жоготууга учурады. Бир катар кинолордун режиссеру, кыргыз кереметин түптөгөндөрдүн бири, легендарлуу кинорежиссер, СССРдин эл артисти, Кыргыз Республикасынын эл артисти Болот Шамшиев 21 декабрда 79 жашында оорудан каза тапты. Залкар кинорежиссер Болот Шамшиев Караш Караш, Фудзиямадагы Кабыр Түн, Ак Кеме, Манасчы, Ысык Көлдүн Кызгалдактары, эрте келген турналар тасмаларын тартуу менен Савира Гумишалиева, Сүймөнкул Чокморов, Жамал Сейдакматова, Советбек Жумадылов өңдүү актерлорду чоң кино жылдызына айлантты. Ошондой эле Көкбөрү улуттук оюнуна да алгач атайын эрежелерди киргизген. Маркум менен коштошуу зыйнаты 24 декабрда Абдылас Малдыбаев атындагы опера жана балет театрында болуп,
аларча көрүстөнүндө жерге берилди. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков, маданият өкүлдөрү, жакындары, күйөрмандары маркумдун сөөгүнө топурак салышты. 24 декабрда СССРдин эл артисти, Кыргыз Республикасынын эл артисти, элин сеген бир катар тасманын кинорежиссёру Болот Шамшиевтин акыркы сапарга узатуу жүрүлгөсү Аблас Малдыбаев атындагы Кыргыз улуттук академиялык опера жана балет театрында болду. Коштошуу зыйнатына маркумдун үй-бүлөсү, замандаштары, окуучулары, маданият жана өкмөттүн өкүлдөрү келишкен. Легендарлуу кинорежиссер Болот Шамшиевке арналган коштошуу митингин Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманколов ачып, жана вице-премьер-министр Кубатбек Боронов катышып, ал эми Кыргыз Республикасынын президентинин көңүл айтуу кайрылуусун президенттик аппаратынын жетекчиси Досалы Исеналиев окуп берди. Биринчи тартка илимий популярдуу тасмасы Манас темасына арналды. Бул фильм Германияда өткөн эл аралык кинофестивалда баш байген алган. Ал эми 1995 жылы Манас эпосунун 1000 жылдык мааракеси белгиленгенде масштабтуу чоң театрлаштырган оюндун баш режиссёру болгон. Болот Шамшиев залкар кинорежиссёр гана эмес, көптөгөн актёрлордун талантын, алардын ички дарамитин ачкан көрөгөз жетекчи болгон. Жогорку кеңештин 2 жолку чакырылышынын депутаты болгон. Туризм жана спорт агенттигинин директору болуп, элчилик кызматтарды да аркалады. Ал өмүрүнүн соңку жылдары бир нече сценарийлерди, ондон ашык кино долбоорлорду, 3 чоң китепти жазды. Жакында эле мени менен жолугушууда болуп, өзүнүн жаңы идеялары менен тааныштырды эле. Чыгармачылык пландары арбын болчу. Болот Шамшиев бул дүйнөдөн кетсе да, ал жасаган эмгектери менен өзүнө төрөлүк эстелик тургузуп кетти. Жараткан туягы бүтүн тулпар, канаты бүтүн шумкар болбой Турбаева. Кайрат кылыңыздар. Урматтуу замандаштар, ажал улук, ал алдыбызга келгенде артыбызга кандай из калтырганыбыз ойго түшөт. Саякбай Карабаев, Турдакын Усубалиев, Чыңгыз Айтматовдун доорунда жашап, Болот Шамшиев агабыз бизге эмнелерди калтырып кетти. Болот Шамшиев агабыз кыргыз киносунун кереметин калтырып кетти. Жумурай журт көркөм тасмадан реалдуулукту ажырата албагандай кинолорду тартып кетти. Орозкулдун ролун аткарган Орозбек Кутманалиевди көчөдөн көргөн киштер урушканга чейин алып барган аккемени калтырып кетти. Сүлүк кара деп күлпүлдөп агып жаткан суук агып кеткен атына каңырыгы түтөп көзүндө жалын чачырап турган Сүйүмбай Кулчокморовду кыргыз менен казак элинин сүймөнчүлүктүү артистине айландырып кетти. Байзактын ролунда Сөөтбек Жумадылов аткарган Ысык Көлдүн Кызгалдактарын көптөрдүн жүрөгүнө сиңирип кетти. Бөөрү Зындан фильми менен коомубуздагы кылмыштуу топтун жүзүн, жашоосун көрсөтүп кетти. Ысык Көлдүн Кызгалдактары фильми менен Тянь-Шандагы контрабандисттердин бетин ачып кетти. Ошондой эле Орусиянын кинематографисттери союзу жана Казакстан Республикасынын президенти Касым Жомарт Токаевдин көңүл айтуу кайрылуулары окулду. Анда легендарлуу кинорежиссер Болот Шамшиев жеке эле кыргыз эли эмес, Саэт доорунун кино классиги жана казак элинин сыймыгы эле орду толгус жоготу болду. Андыктан кайгыңарды тең бөлүшөбүз деген ойлорун билдирип өтүштү. Кинорежиссер Болот Шамшиевдин туустары менен ет жакындарына жедел хат. КСРО мемлекеттик сыйлыгынын ээгери, Халыктар достугу орденинин, Манас орденинин ээгери Болот Шамшиевдин кайтыш болууна байланыштуу туустары менен ет жакындарына кайгырып көңүл айтам. Улаанда белгилүү кинорежиссер Болот Шамшиев, Караш-Караш окуясы, Фудзиямадагы Кадыр түн, Ак кеме, Эрте келген турналар, Манасчы, Ысык Көлдүн Кызгалдактары, Бөөрү Зындан жана башка тасмаларын тартуу менен Сабира Күмүшалиева, Сүймөнкул Чокморов, Советбек Жумадылов, Жамал Сейдекматова, Мурат Мамбетов өңдүү актерлорду кинонун чоң жылдызына айландырды. Бөөрү Зындан кино тасмасынан соң Кампос деген каймана ысымга татыган кинорежиссер Мурат Мамбетов Болот Шамшиевдин тасмасына түшү чоң бир кино академиясынан өткөнгө барабар эле деп эскерди. Мурат өзү шаардык болгону менен шаарда өсүп, шаарда чоңоюп, орус мектепти бүтүргөн менен кыргыз драм театрга келип иштеп атып, ошол орус чалышпала чыныгы кыргыз болду деген бир сөзү бар болчу да. Мен аябай сыймыктанамын да ушул сөзүнө.
27-де болчумун. Мына ошондо Болот Төлөнүш Шамшиев эки сериал детектив кино Волчья яма деген кино тартылып атат деген кабар бүт театрларга дүү деп кеткен. Мына багым менин багым бар экен. Ушул Болот Төлөнүш менен иштеп калдым ушул тасмада композун ролун жаратып. Ошондон кийин биз экөөбүз дайыма байланышта болчубуз. Мына Манас Миңди Талас Фест деген фестивалды ошол чоң-чоң иштерде мен дайыма жанында болчумун, анын жардамчысы болуп жүрчүмүн. Көп нерселерди үйрөндүм. Көк бөрүнү баштаганда дагы жанында болчумун. Тунгуч театры ошол жерде иштеген балдар менен аябай жакшы бизди дайыма өзү менен алып жүрчү. Улуу режиссер, андан тышкары бул чоң педагог болчу да. Легендарлуу кинорежиссер кыргыз герметин түптөдү опул тоодой салым кошкон элдин сүймөнчүктүү кино тасмаларынын ээси көк бөрү оюнуна алгач эреже киргизген Манас эпосу кыргыз элинин дүйнө таанымынын уңгусу экенин далилдеп өзүнүн эмгектери менен айкел тургузса ал эми адамгерчилиги элдин жүрөгүндө өмүр бою сактала бермекчи. Бул кинорежиссер жигердүү эмгек кылганын бирок чоң арман менен кеткенин башына кайгы түшкөндө кыргыз эли өзүн өзү сооруткон элбиз деген ойлорун кыргыз республикасынын эл баатыры Бексултан Жакиев билгизди. Бу эгемендүүлүк келгенден кийин биздин өнөрпаздарыбыздын дээрлик баары эле ишсиз калган да. Ошо менин оюмча ошо Болоттун бир чоң арманы кошо кетти окшойт. Дагы тартылчу оюнда жүргөн нерселер тартылбай калды да. Бул жеке эле Болотко тиешелүү эмес. Бардык мыкты өнөрпаздарыбызга, жазуучуларга дагы, театр артисттерине дагы, киночуларга дагы ушундай болду да. Марком Болот Шамшиев тартылбаган тасмалары, аткарылбаган арманы менен 79 жаш курагында оорудан каза тапты. Сөөгү Аларча көрүстөнүндө жерге берилди. Ал жакка Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков, маданият өкүлдөрү, жакындары маркомдун сөөгүнө топурак салышты. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков 25 декабрь жуманын чок ортосунда шаршемби күнү жыл жыйынтыгын чыгарган маалымат жыйын өткөрдү. Алгач өлкө башчысы аткарылган иштер тууралуу чакан баяндама жасап, өлкөдөгү экономикалык социалдык маселелерге токтолду. Андан соң маалымат жыйын адаттагыдай суроо жооп иретинде өттү. Президенттин иш планына ылайык маалымат жыйын дээрлик 3 саатка созулганы менен каттоодон өткөн журналисттердин 15% гана суроолоруна жооп алганга жетишти. Анда коррупция менен болгон күрөш, социалдык экономикалык маселелер боюнча жана азаттык уналгысы чыгарган чуулу иликтөөлөрдүн башкы каарманы мурдагы бажы кызматынын төрагасынын орун басары Райымбек Матраимов жөнүндө дагы суроого жооп берди. Маалымат жыйындагы айрым орунтуу суроо жоопторго кесиптешим Зинаида Алмазбекова токтолот. 25 декабрда Аларча мамлекеттик резиденциясында Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков маалымат жыйынын өткөрдү. Жыйындын жүрүшүндө 188 журналист аккредитациядан өтүп, анын 28 чет элдик массалык маалымат каражаттары экенин президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү билдирген. Президенттик маалымат жыйынында соттук реформаны коррупцияга каршы күрөшүүдө тынымсыз аракеттер жасалганын, региондорду өнүктүрүүдө мамлекет тарабынан кандай шарттар түзүлгөнүн өлкө башчысы баса белгилеп, белет жеринин жашоосун көтөрүп, жумуш менен камсыз кылуу, миграцияны токтотууга өбөлгө түзөрүн, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу боюнча сүйлөшүүлөр интенсивдүү жүрүп жатканын, альтернативдик түндүктүштүк жол курулушу 70% аяктап калганын, 2 жыл ичинде натыйжалуу жетишкендиктери тууралуу президент өзүнүн маалыматын окуп берди. Жогоруда аткарылган иштердин жыйынтыгында экспорттун көлөмү жогорулады, айрыкча айыл чарбасыныкы баса белгилеп кетчү жагдай Евразийский мүчө мамлекеттерге айыл чарба продукциясын экспорттоочу ишкандардын саны 5 эсеге өстү. Андан соң суроо жооп иретинде мамлекет башчысынын маалымат катчысы Толгонай Стамалиеванын көрсөтмөсү боюнча журналисттер 3 микрофондо кезеги менен суроолорду президентке узатып жатышты. Кыргызстан Евразия экономикалык биримдиктин тизмесинин татыктуу орунда турарын жана өлкөгө көп өлчөмдө жеңилдиктер болорун баса белгиледи мамлекет башчы. Торугар, Иркештан, Карамык, Кызылбек, Кайрага жана Кызылкай өлкөлөрүнүн пункттарын техникалык жабдуусу аяктады.
Алеми президент Өмірбек Бабанов туралы чоң бизнесменен саясаттың қызықчылығы аралашып кеткеннен чоң үлгісі деп ба берді. Ошондой эле тергөө жүріп жатқанын жана барып чындығын көрсөтіп, Бабановқа мүмкіншілік түзілді деді. Партияның жетекшілігін, өзінің партияласы досы Нұрлан Жиенчебаевқа өткізіп бердім, өткізіп бердім. Мен Өмірбек Тоқтоғұлович жақсы білесіңдер, президенттік сайлауда маған ең негізгі атандаш болған, атандаш болып кейін сайлау өткеннен кейін бір қандай себептермен өлкеден шығып кетті, бірақ түсіндірме берді, бірақ түсіндірмеді менің атымдағы араласқанға әрекет қылды. Бұл президенттік жиында қауіпсіздік кеңесіне айтылған гептер чынында іс жүзінде ашып жатқанын жана коррупциямен күрешу тоқтобой уланарын айтты. Санариптеші де коррупцияны жоюға бағытталғанын жана ал үшін 200 миллион сом бөлінгенін қошымшалады. 2020 жылдан бастап ішкі істер қызметкерлерінен майанасы 40%-ға көтерілерін айтып өтті. Ошондой эле коомчулуктун кызыгын туудуруп, социалдык түйүндө талкуу болуп келген азаттык үналгысынын чуулуу коррупция боюнча изилдөөсүнө президент Сооронбай Жээнбеков бажы кызматынын башчысынын экс орун басары Райым Матраимовду жоопко тартууда юридикалык жактан бекемделүүсү керек дейт. Матраимовду коррупциянын символу кылып, өзүнө саясий технологдор президентке тагыраагы мага жабыштыргысы келип жатканын жана атайы тергөө тобу түзүлгөнүн өзү да көзөмөлдөп турганын, ошондой эле бажы дагы же башка да кап чыгатты жок деп жооп берди өлкө башчы. 37 жыл эмес да. Аны бекемдеш керек. Юридикалык айткан кишилер келип дайындап берсе чок отуруп, анан кийин иш башталат. Иш башталат. Мына ошол процесс азыр жүрүп атат. Жүрүп атат, ошонун үстүндө иштеп атышат. Азыр менин мына маалыматым боюнча, азыр мына небе Эки депутат келип кетти. Матраев келип кетти. Бирөөнү көрдүм мен. Ширин Айтматова келип кетти. Сурак берди. Ошол айткандан баарды келсин. Сурак берип мекендеп берсин да. Ал күбө болбойча алар издеп атат. Мынау мамлекеттерге жөнөттү анын мүлкү боюнча. Менин маалыматым 13 мамлекетке кетти. Экс-президент Алмазбек Атамбаевдин тагдыры сизди ойлонтурбайбы деген журналисттердин суроосуна президент Сооронбай Жээнбеков элдин биримдиги тагдыры өз абийириминден бийик турат деген жообун айтып төмөндөгүлөргө токтолуп өттү. Кандай сөз айтса дагы, эмне кылып атса дагы мен көңүл бурган жокмун. Өзүңөр көрүп аттыңар, өзүңөр баа бергиле. Эмне деген сөздөр айтылып атты? Мамлекетти эки бөлгөнгө чейин барып ачты. Мамлекеттик бийликти басып алышты чакырыктар болуп атты. Менин баардын чыдадым, күттүм, эми токтоорду. Күттүм, бирок аягын алып келип туруп, өзүн дагы туңгуюкка, мени дагы туңгуюкка, мамлекетти дагы туңгуюкка алып келип салды. Акыркы чечиле турган маселе мына мыйзам чегиндеги чечиле. Ал жазым менин колумда эмес ал. Менин колумда эмес. Ага чейин өкөөбүздүн колубузда болчу. Анан мына алдан өтүп кетти. Азыр эми бул сот бийлигинин укук органдарынын колунда. Өлкө башчы маданиятты жогору бааларын белгилеп, өзгөчө көңүл бурарын айтып, учурда 3 театралдык мекемени оңдоп түзөө иштери жүрүп жатканын, келерки жылы Гапар Айтиев атындагы көркөм сүрөт музейине жана Бабур атындагы театрга ремонт болорун айтты. Президент бир тууган иниси менен кудасы келерки шайлоого барары тууралуу маалыматтан кабары жок экенин айтып, башка мамлекеттерде жок сөз эркиндиги Кыргызстанда бар экенин белгиледи. Ошондой эле журналисттер жарыялаган маалыматтарга президент жана анын аппараты тыюу салган эмес деп жооп берди. Ал эми президент Сооронбай Жээнбеков Садыр Жапаров боюнча суроо узатылганда төмөндөгүчө жооп кайтарды. Садыр Жапаров боюнча деле мен популист кылып сотко сен мындай кылып айтсам туура эмес болот. Бул сот системасы биздин мамлекеттин өзөгү болот. Өзөгү. Бул системаны реформа кылыш керек, талап кылыш керек. Бирок мыйзам дегенди чечкенде бул маселени үйлөшүш керек. Мына биз жагдайды жашыргандан эле мына аппарат президентти карап, муну эмне кылабыз, кандай кылабыз деп айтып ачты. Мен дагы эле айтып атам. Мыйзам чегинде чечкиле. Чечкиле. Мыйзамдан чыкпагыла. Мыйзамды бузсаң жооп бересиң. Сот болосун, ким болосун. Ушул эле маселе. Азыр эми бул нерсе каралып атат.
арыз бердім, адай қандай шешті, білмейді ме шешілді, қанды кейін оғасқандары. Кыргыз Республикасының президенті Сооронбай Жээнбековтің 2019 жылғы маалымат жыйынында баш аяғы аккредитациядан 188 малсалық маалымат қаражаттар өткен. 3 сатқа созылған бұл жыйында 28 масалық маалымат қаражаттарының сұросына жоп берді. Президенттің жобы қанаттандырды, андамесе біз журналистерді кепке тартсақ. Мен 2 сұро бердім. Біріншісі Алақтағы саясатчы Садыр Жапаровқа қарата ұрайым бери бойынша, екіншісі Кыргызстан ЭЭП-теги ордун тапты, ошол бойынша маселе козгоп суроо бердим. Суроом алган жообум канааттандырарлык десем болот. Ал эми толук деңгээлде болбосо да бир канааттандырарлык жооп алдым. Пресс конференция жакшы деңгээлде өттү десем болот. Көпчүлүк суроолорго жооп бердик, алдык, ала алдык. Анан бул жерде баарыбыз бири бирибизди түшүнсөк болот да. Себеби биз аябай көппүз, алар ал бирөө. Мисалы үчүн дагы көбүрөөк убакытты талап кылмак. Анан менин оюмча жакшы деңгээлде өттү. 3 микрофондо мамлекет башчысынын маалымат катчысы Толгон Астамалиеванын көрсөтмөсү боюнча кезек менен 27 журналист саат 11:00 14:00 чейин, тагыраагы 3 саатта президентке 50 ашык суроо узатылды. Соңунда өлкө башчы кайра-кайра кол көтөрүп жаткан азербайжандык мамлекеттер биримдигинин башчысы Нусрет Мамедовго акыркы суроосун берүүнү өтүндү. Ал өлкө башчынын экинчи мөөнөткө баруу пландарын сурады. Президент Сооронбай Жээнбеков бир эле мөөнөттө иштерин жылмай менен жооп берип, ошентип баш аягы 188 масалык маалымат каражаттарынын ичинен 28 журналист суроолоруна жооп ала алды. Көбүнесе суроолор ички жана тышкы саясат, келе жаткан парламенттик шайлоо, чуулуу коррупциялардын изи, кадрларды бөлүштүрүү, билим берүү, тышкы мигранттардын көйгөйү, кең казуу, идеология, аялдардын тең укуктуулугу, сөз эркиндиги, экология, суу ресурстары, Кытай Эл Республикасы жана Туркия Республикасынын алакалары тууралуу суроолор узатылды. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбековдун маалыматы жыйыны коомдук телерадио компаниясынан, YouTube жана Facebook баракчаларынан түз көрсөтүлүп жатты. Ош шаарында бирдиктүү депозиттик эсептен жаңы 500 орундуу мектептин курулушу башталды. Депозиттик эсеп 2018 жылы президент Сооронбай Жээнбековдун буйругу менен түзүлүп, жемкорлордон кайтарылган каражаттар ушул эсепке которулуп турат. Экинчи борбор калада балдар бакча жана мектептерди куруу зарылчылыгы бар. Теманы кабарчыбыз улантат. Оксана Жорубаева башталгыч класстын мугалими. Бир класста 60-ка чейин бала окуткан мугалим ар бир окуучуга өз алдынча көңүл буруу мүмкүн эмес экендигин айтат. Окуучу көп болгон биринчи класстын өзүндө эле 12 класс бар. Алардын ар биринде кеминден 50-дөн окуучу окуйт. Окуучуларды бир партага 3-дөн отургузуп сабак өткөн күндөр болгондугун мугалимдер айтышат. Бул кабинет, менин кабинетим ушул кабинет. Бул кабинетте 3 класс окуйт. Биринчи класс, үчүнчү класс жана төртүнчү класс. Анан бизге жакында ушул тендер утуп алышып, биздин мектепке дагы жаңы мектеп курулуп жатат. Биз аябай сүйүнүп жатабыз ошого. Негизинен балдардын көп болуп жатышы Ош шаарындагы статусу бар мектептерде байкалат. Андай мектептерге кошумча имарат куруу боюнча сунуштар болуп жатканын Билим берүү министрлигинен айтып келишкен. 1176 окуучуга ылайыкталган Нариманов мектеп гимназиясында окуучулардын саны нормадан ашык болуп 3700 жетти. Мектеп директору маселени чечүү үчүн кошумча имарат керектигин айтат. Мектеп перегруженный мектеп, ошон үчүн кабинеттер жетишпей атат. Ошон үчүн биз башлангыч класстар 3 смена окуп атат. 5-11 класстар, 5-7 класстар 2 смена окуп атат. А старший класс 9-10-11лер 1 сменде окуп атат. Ошон үчүн бул жаңы эмират бизге куруп беришсе, биздин проблемабыз чечилет. Бул 4 мектебибиз мамлекет тарабынан башталган. Депозиттик эсептен 500 орундуу мектептин курулушу башталды. Капсула салуу аземинде сүйлөгөн Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев быйылкы жылы кала аймагындагы 5 мектептин курулушу иштери аяктап жаткандыгын билдирди. Ошондой эле Россиянын колдоосу менен шаарда жаңы мектептердин курулушу жүрөт. Бүгүнкү күндө мамлекет тарабынан капсула аземинден бөлүнгөн акчалар каралып мектептин курулуш иштери жүрүп атат. Жалпы мектеп шаар боюнча 5 мектептин курулуш иштери бүтүп атат. Мына 20-нчы жылдын дагы ушул мектептерди толук бүтүрүп, Кудай буюрса шаардыктарга беребиз деген ойдобуз. Андан тышкары мына КЧП менен дагы Россия мамлекети менен 12 мектептин курулушу күтүлүп атат. Буга дагы биз шаар боюнча 12 мектептин
ге сунуш бергенбиз жерлерди тактап бүгүнкү күндө ошол комиссияда биздин шаар боюнча 7 мектептин ошол жерин алар жактырышты да. Калган дагы 5 мектеп жерди кайрадан дагы карап иштерин жүрүп атабыз. Заманбап мектептин курулушуна тендер жарыяланып, курулуш иштерине 54 миллион сомдон ашык каражат сарпталмакчы. Курулуш иштерин 2020 жылдын аягына бүтүрүү пландалган. Депозиттик эсеп 2018 жылы президент Сооронбай Жээнбековдун буйругу менен түзүлүп, жемкорлордон кайтарылган каражаттар ушул эсепке которулуп турат. Маалым болгондой, депозиттик эсептен 15 мектеп курууга каражат бөлүнгөн. Бишкек шаарына 7, Чүй облусуна 7 жана Ош шаарына 1 мектеп курулмакчы. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Ош облусунда социалдык ишкердикти колго алгандар болууда. Бул деген өз жеринде кайсы бир социалдык көйгөйлөрдү чечип жана социалдык миссиясы бар бизнести өнүктүрүү дегенди билдирет. Көп ишкерлердин айылдарга оорукана, мектеп, балабакча куруп берүү ойлору бар. Алар үчүн жер участогун чечип берүү, алардын демилгелерин колдоо, ыңгайлуу шарт түзүп берүүнүн зарылдыгы бар. Бул тууралуу Ош облусунда өткөн алгачкы ишкерлердин форумунда сөз болду. Аймактагы социалдык ишкердиктин ишке ашуусу тууралуу кабарчыбыз айтып берет. Жеке ишкер Курсант Сатыбалдыев ишкердикте биринчи орунда кирешен алуу бөлүштүрүү эмес, туруктуу бизнести каражаттын туруктуу агымын камсыздоодо турат дейт. Эгерде каражат жок болсо, анда социалдык маселелерди да чечүү мүмкүн эмес экендигин айтат. Өз айылына 10 жакын социалдык объектилерди куруп берген ишкер муктаждыктарды жоюуга салым кошууну туура көрөт. Чалма Тоолу айыл өкмөт дотацияда турат азыркы мезгилде. Бирок ушул айыл өкмөт былтыр 2019, 2018-де көпүрөлөрдү салып бердик 53 метр. Адан сырткары спортзалдар салып бердик. Айылда жаштар жерден чыгып кыргыздын бир туусун бийигирээк көтөрсүн деген ниетте. Ишкерлердин демилгелерин бириктирүүчү аян түз алган алгачкы форумда 500'ден ашуун ишкер катышты. Ата мекендик ишкерлердин аракетинен өлкөнүн өнүгүүсү көз каранды. Андыктан аларга ыңгайлуу шарттарды түзүү милдет экендигин акимдерге жана тиешелүү жетекчилерге өкмөттүн Ош облусундагы өкүлү Узарбек Жылкыбаев айтты. Анын белгилөөсүндө ушул жылдын ичинде эле жеке ишкерлердин, сыртта эмгектенген мекендештердин 92 фонду түзүлгөн. Натыйжада 45 социалдык объект курулуп, 400'гө жакын жумуш оруну түзүлдү. 53 социалдык объектилер пайдаланууга берилип, натыйжасында 1461 жумуш орун, туруктуу жумуш орун түзүлдү. Калкты жумуш менен камсыз кылуу, кайра иштетүү ишканаларды ачып, өлкөнүн бакыбаттуулугуна ишкерлик менен алектенген мыкты улан кыздардын иштиктүү аракетинде экендиги калетсиз. Кыргызстандын аймактарында ишкерлик, инвестиция жөнүндө маалыматтар жетишсиз экендигин адистер айтышат. Жергиликтүү элге эмне керек экендигин сырттан келе турган инвестор, жергиликтүү ишкер элдин өзү да маалымат алып турушу керек. Ага карап социалдык курулуштар жүрүп, муктаждыктар жоюлат дешет. Ал эми өлкөдөгү 2 жылга жарыяланган ыксыз текшерүүлөргө коюлган тыюулардын да жыйынтыгы чыгууда. 9 айынын жыйынтыгы боюнча 2320 текшерүү былтырга салыштырмалуу азайды. Бул деген ишкерлерди текшерүү азайганда ишкерлерге тоскоолдуктардын бир топ азайганы. Ошондой эле ишкерликти колдоо максатында мына азыр жакында бизде өзүңүздөр жакшы билесиздер, атайын ушу баягы ишкерлерди борборун тейлөө борборлорун ачуу каралууда. Бул боюнча азыр биринчи кезекте Ош шаарында, анан Бишкек шаарында эки жерге ишкерлерди тейлөө борбору ачылат. Форумда ишкер менен өкмөт өнүктөш болушу керектиги айтылды. Ошондой эле ишкерлердин атаандаштыгына бирдей шарт түзүү берүүнүн зарылчылыгы белгиленди. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. СССРдин жана Кыргыз Республикасынын эл артисти, белгилүү балет бийчиси, коомдук ишмер Чолпонбек Базарбаевдин 70 жылдыгы Түркияда да белгиленди. Анкара шаарындан эскерүүгө арналган Чакан кечи өтүп, опера жана балет театрында анын чыгармачылыгына арналып, Аккуу көлү балети тартууланды. Бул иш-чараны Түрксой уюму уюштурду. Кененирээк Анкарадан кабарчыбыз айтып берет. Түрксой уюму түрк дүйнөсүнүн залкарлары аттуу топтомунда буга чейин канчалаган Орто Азия жана түрк дүйнөсүнө ортоо өлкөлөрдүн залкар өнөр адамдарынын, жазуучу акындардын иш-чараларын өткөрүп келген. Бул иретте кыргыз балетин дүйнөгө тааныткан СССРдин, Кыргыз Республикасынын эл артисти,
маданият ишмери Чолпонбек Базарбаевты эскерүүнү уюштурду. Эл аралык түрксой уюму түрк дүйнөсүнүн маданияты жана искусствосуна аны даңазалаган белгилүү инсандардын чыгармачылыгына көңүл буруп келет. Дүйнөдөн өтүп кеткен залкарларды эскерүүгө да маани берип, иш-чараларды уюштурууну дагы да улантабыз. Бул иштердин ичинде түрк тилдүү өлкөлөрдүн эмне деген гана кайталангыс таланттар эскерилди. Бүгүн болсо биз кыргыз искусствосунда балет өнөрүндө алдыңкы сапка чыккан Чолпонбек Базарбаевты тааныштырмакчыбыз. Учурдан пайдаланып бүгүнкү өтүп жаткан иш-чараны уюштурган Түрксой уюмуна, Түркиянын маданият министрлигине, Анкаранын балет театрына чоң рахмат билдирмекчимин Кыргызстандын маданият жана туризм бакандыгынан. Өзүңүздөр билгендей, Чолпонбек Базарбаев 32 жашында СССРдин эл артисти деген бийик даражалуу маамга ээ болду. Советтер Союзунун убагында мындай бийик даражага жетиш үчүн чоң эмгек кылыш керек болчу. Чыгармачылык ишмердүүлүгүндө 30 ашуун дүйнөлүк классиканын балеттеринин алдыңкы партияларын алып чыккан таланттуу бийчи Чолпонбек Базарбаевтин эмгеги кыргыз искусствосунун тарыхында түбөлүккө калды. Иш-чарага келгендер ал жөнүндө уюштурулган фотокөргөзмөгө күбө болушту. Замандаштарынын эскерүүсүндө анын сахнадагы чеберчилиги, укмуштуудай таланты балет өнөрүндө бийиктиктерди жараткан. Мы с ним протанцевали вместе. Биз аны менен сахнада 25 жыл бирге бийледик. Мына ошол жылдар ичинде биздин урматтуу балетмейстер Уран Сарбагышев менен бирдикте канчалаган образдын галереясын жараттык. Алардын баары санап отурсам көп убакытталат. Ошолордун ичинде маани бере турган бул Спартак Кир Өлбөстүк балетиндеги Чолпонбай Төлөбердиевтин образы. Ал кыргыз балетин дүйнө жүзүнө тааныткан улуу талант гана эмес, коомдук ишмер. Бир топ жыл театр ишмерлер союзунда төрага, маданият министрлигин жетектеген, Малдыбаев атындагы опера жана балет театрында директор болуп иштеген. Маданият министри болуп турган убакта Түрксой курулган жылдары анын туруктуу кеңешинин мүчөсү катары иштерине жардам берген. Мунун бардыгы эскерүү кечесинде айтылды. Адамдык сапаты да бийик, боорукер, күжүрмөн болгон деп эскерет бир тууганы. Эми өзүңөр билгендей биздин үйлөбүздө атабыз этерек өтүп кеткен. Анан кийин ошондо чыкмек байкөз болсо баарыбызга ата катары болуп калган да. Анан кийин биз ошондо баарыбыз алты болуп баарыбыз кичинекейбиз школда окуйбуз. Ушу баарыбыздын моунти багып бутузга тургузуп билим берген ошоке чыкмек байке менен анан кийин мына жерде жаңы өзөкө бизди моунтип баккан болчу да. Бүгүнкү күндө биз баарыбыз жакшы билебиз, что Чыкмек Базарбаев мураке адамдык сапатынын негизинде мындай көрүнүктүү мамлекеттик ишмер да болгон. Чолпонбек Базарбаевтин урматына Анкарадагы опера жана балет театрында Аккуу көлү балети коюлду. Балетке келгендердин саны көп болуп, орундуктарга жык толду. Эскерүүгө келгендер бул искусство өнөрүнөн рахат алышып, маркум кайталангыс талантты дагы бир жолу сахнада элестетип отурушту. Кара Кудайбергенова, Салим Эзер, Түркия, Анкара шаары. Бул апта алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Апталык программасы 2019 жылдагы чыгарылышын ушу менен жыйынтыктайт. Биздин каналдагы башка дагы кабарлардын топтому менен www.chekit, aziatv.chekit.kg сайтынан жана Facebook, Instagram баракчаларыбыз аркылуу дагы таанышып турсаңыздар болот. Жаңы 2020 жылы баардыгыбыз аманчылыкта жолугушалы. Саламатта туруңуздар. Банк. Твое будущее в твоих руках. 20 лет вместе.